айыл жеринде мен бизде кол өнөрчүлөр раза көп, бирок колдоо жок. Анан кийин биз аялдар эми да бардыгы кандай десем опыт бар, иш бар, бирок ошолорго көрсөтмө керек да. Мындай эметип жол алып көрсөтсө, бул кол өнөрчүлүк эң жакшы кесип. Мага окуучу кыздар, үйүндө отурган аялдар жана балдары менен отургандар келишет, көрсөтүп берем. Көрсөтүп берем, даже өз алдынча базарга чыгып кеткендер бар. Ушул боюнча да мындай өздөрү үйрөнүп, өздөрү иштерди кылып. Жалал Абад облусунун Аксый районунун тургуну Майрамкан Керимова бир учурда кызыккан кол өнөрчүлүк өнөрүн азыр эми туруктуу ишине айландырган. Ушул тапта чевердин кол алдында онго жакын айылдашы иштейт. Аялдар боз үйдүн жасалгаларын колго жасап саттыкка чыгарышат. Майрамкан айыл жергесинде жумушсуздуктун айынан кол өнөрчүлүк көп аялдардын негизги киреше улагына айланганын айтууда. Командамда инвалид кыз бар. Группада өзү бирок сайма саят. Группанда инвалид баланын энеси бар. Анан пенсиядагы эжелер бар. Балдары, келиндери уже бала чакалы болуп кеткен, өздөрү бошта. Да ушундай бир команда түзөйүн деп атам азыр. Мына эжелерге айтатам. Бабушкалар, чоң энелердин командасы. Бишкектеги аялдар ишкердигинин дүйнөлүк күнүнө арналган иш-чарага Майрамкан өңдүү аймактардан келген ишкер аялдар, аял депутаттар, бизнес жаатындагы адистер катышты. Премьер-министр Мухаммедкалый Алгазиев ишкер аялдарды куттуктап, алардын өлкөнүн экономикасына кошкон салымы чоң экенин белгиледи. Азыр кызмат көрсөтүү тармагы экономиканын ВВП-нын структурасында 44% жетти. Сөзсүз түрдө кызмат көрсөтүүнү мен аялдарсыз, кыз балдарсыз элестетүү мүмкүн эмес деп ойлойм. Статистикада экономикалык активдүү калк 68% аялдар. Мындан тышкары эми билесиздер, биздин калкыбыздын өзүнүн 52% жакыны бул аялдар түзөт. Коомдук жашообузда болсо, мына Айсулуу айымыбыз өкүл болуп отурат. Жогорку кеңеште 16% аялдар, бул азыраак деп ойлойм. Роза сыяктуу башын чайкап атат. Көбөйтүшүбүз керек. Иш-чарада аялдар табиятынан чыдамкай келери белгиленип, айрыкча эгемендикти алган жылдардагы оор түйшүк алардын мойнуна түшкөнү айтылды. Ал жылдары жумушсуздук элди тушап турганда аялдар үй бүлөсүн калтырып, чаар баштыкты көтөрүп алып базарга чыгып, Казакстан, Орусияны аралап иштөөгө аргасып болушкан. Турмушта мышкан аялдар азыр ишкерликте өзүн сынап, мамлекеттин түркү болуп келе жатышат. Экс-президент Роза Отунбаева ишкер аялдарды колдоп, өзгөчө мезгил талабы болгон IT тармагындагы аялдардын ордуна көңүл буруу зарылдыгына токтолду. Өткөн заманда базар аркылуу аялдар чыгарды эле алдыга. Мына азырда биз иштебесек, биз ишке киришпесек, ушул биз табалбай токшойбуз баш аялыбызды. Мына бизге бир нече процент керек болуп атат да. Бир жыл сайын 5% менен жылсак, бир 10 жыл жылсак биз да бакубаттуу болуп кетебиз. Бирок ошого чыга албай атабыз. Мисалы, мына IT секторду биз өнүктүрсөк туура болот эле. Беларусь өлкөсү IT секторду өнүктүрүп, жыл сайын 5%ден табат экен. Бизде кыздардын баары эле сабаттуу. Мына университеттерде кыздар көбүнчө окуйт. Балдар эмес, кыздар окуйт. Биз азыр ушул тренд болуп атат. IT-ге өтүшүбүз керек. Иш-чараны уюштурган Курак аялдар форуму бул жылы аймактагы аялдар үчүн ишке ашкан устат шакирт долбоорун жыйынтыктады. Курак форумунун мүчөсү Элиза Нишанбаева ишкер аялдарга мамлекеттик колдоо керек деген оюн ортого салды. Бир аз ашыкча болсо да өзгөчө колдоо көргөзүп койсо, мисалы ошол эле жумушун баштап жатканда, ошол эле ишмердүүлүгүн аткарып жатканда кандайдыр бир жеңилдиктерди берип койсо, мен оюмда бизде көп аялдарда өзүндө күчтөнүп жумуштарын баштай алмакта. Себеби мен оюмча биздин коомдо аялдын орду анчалык бийик деңгээлде мындай орду өсө элек да. Себеби дегенде биз дагы деле бир жумушту кылганда же баштаганда кандайдыр бир атабыздан, ата энебизден же болбосо байкебизден, эжебизден же болбосо бул жолдошубуздан мындай неме бизде кандай көз карандыбыз.
Кыргызстанда бизнеске аралашкан адамдардын катары соңку жылдары калыңдап баратканы менен социалдык мүнөгүү министрлигинин маалыматы боюнча өлкөдө ири ишкерлик менен алектенгендердин 2% гана аялдар. Өндүрүш тармагында аялдар 22%, соодада 56% түзөт. Өзүнүн жеке ишин ачкандардын 19% гана айымдар. Ал эми Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасынын абыйыл жүргүзгөн сурамжылоосунда ишкердикти жөндөөдө аялдар бир топ көйгөйлөргө тушугары, маселен, салык, санитардык, эпидемиологиялык көзөмөл кызматтары жана башка мамлекеттик мекемелердин текшерүүлөрү тоскоолдук жаратаарын белгилешкен. Ишкер мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын укугун коргогон Равенство уюмунун директору Гүлмира Казакконова быйыл зордук зомбулукка кабылган майып кыз келиндерди окутуп, өз алдынча иш баштоого шарт түзгөн. Казакконова өзгөчө майыптыгы бар аялдар үчүн иш баштоо көз карандысыз эркин жашоого болгон алгачкы кадам деп эсептейт. Финансылык аябай көз каранды болгондон кийин баягы көз карандысыз жашоо болбой калат экен да. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын пособиялары, эмелери баягы өзүнө жетпеген үчүн алар баары бир ар кимден көз каранды болот экен. Анан азыр ошо кыздарыбыз окуп, анан эми азыр иштесе ушундай экономическая независимость болот экен. Экономика дистери аялдардын бизнеске аралашып, бул тармакта көбөйүшү коом үчүн маанилүү экенин жана аял ачкан бизнес туруктуу ишеним көбүрөөк жаратаарын белгилешет. Статистика комитетинин расмий маалыматы боюнча Кыргызстанда жумушсуз катары каттоодо тургандардын саны 192 миңден ашуун, алардын 93 миңге жакынын ишке жарамдуу курактагы аялдар түзөт. Айгерим Акылбекова, Давран Эгембердиев, Азаттык, Бишкек.